Ал, Нурбек, міне, Қырғызстаннан келген тайғаншы, тайғанды дамытып жүрген, стандарт бойынша тайган ұстайтын жігіт. Тайганның стандартын айтып жіберсін бұйырса. Тайган стандарты мына бул камчык, эң көп кездешкен өңү кара болот да тайгандыкы. Бирок куу тайгандар да болот, буттары ак, төштөрү ак тайгандар да болот. Эң биринчи өзгөчөлүгү тайгандыкы могул көкүл болуш керек. Кекіл. Көкүл чачы болуш керек. Стандарт бойынша. Стандарт боюнча могу көзүнө чейин, мурдун учуна чейин расстояние, могу жерде чокусу болот, чоку экөөнү бирдей болуш керек да мондай. Узун болбош керек, баш кыска болбош керек. Екеуі бірдей болу керек. Экөө бирдей болуш керек. Анан кулагы узун болуш керек, кулак кыска болбош керек, тумшуктан ашып турса жакшы болот. Бәрекелді. Куйругу боюнча, куйругу могу тулоостуктан ашпаш керек могу жерде. Тірсектен аспау керек. Тирсектен ашпаш керек. Қысқа құйрық болу керек қой тайган, а? Анан эң отличиясы могу жерде эки позвонок сросший болот, орусча сөөктөн сөөк болуп калган, баарын карасаңар болот. Анан кольцо болгон, чыгырык болгон предпочтительный, бирок кылыч куйрук болот, полукольцо болот, андай деле болот. Анан жүн боюнча каптал жүндөр болуш керек, могу каптал жүндөр болуш керек. Билеги таза болуш керек. А, мына несін, аяғында жүн болмау керек, иә? Могу жерде могу Сол жерде бір қарыс жүн болмау керек. Бир карышта жүн болбош керек. А булар болсо жүндөр, бул суукта, тоодо жүндөр өпкөсүн, буттарын, ушу төшөк болот да, ушуга жатат. Үстү бош болуш керек, үстү таза болуш керек. Тиштери боюнча айтып берсем, могу тиш экөө кайчы болуп бири бирине кийиш керек, могу расстояние Прикус. болбош керек. Прикус мондай болуш керек, прикус туура болуш керек. Тиштери бири бирине кийиш керек да, кайчыдай болупчу. Ортосунда аралык болбосо, ошол кесек да. Тиштегенде. Анан могу дагы бир отличиясы, могу ички бети, тиштин ички бети бычактын мизиндей болот да. Жүзіндей болу керек. И мына могу жерде кармасаң, ошол айрыйт. Дұрыс, бәрекелді. Мына монун тишин да көтөрүп, монун тишин бир тартып койсоң. Мына арлан ғой, э? Э, бул арлан. О, тісі кене зор екен. Могу жерде мунуку көрүнүп турат да, бычактай болуп, миз болуп ички бетинде. А башка иттерде тоголок. Мына маңдайында кекіл жоқ мынау, э? И көкүл түшүп калды мунуку. Негизи көкүл болуш керек, обязательно болуш керек. Мунун көкүлү жок да, эми айла жок. Бізде қысқа құйрық тазылар көбейіп барады. Осы тайганнан келген ғой негізі. Тазының құйрығы ұзын болу керек негізі, тайган қысқа болады. Кыскача ушундай да. Бәрекелді. Анан боюн да айтып койбоюнбу? Бойы қандай болу керек қой? Бою канчыктыкы 67, 68 эң чоңдугу. Стандарт боюнча 65, 2-3 сантиметр допустимо болот да. 60тан 65ке чейин канчыктыкы. Дөөттүк болсо 65тен 70ке чейин. 70-ке. 72, 73 болот. 73төн көп болсо, уже переросток, как недостаток считается. Болды, бәрекелді, рахмет көп көп. Тағы не айтасың? Казакстанга салам, казак бауырларга Кыргызстандан. Рахмат ушинтип тосуп алганыңарга. Қош келдің. Кош келдик.